Ассалому алейкум, туугандар. Мындай кыргызчылык кылып жата бербеңиздер, кыргызчылык кылып жата бербеңиздер. Мына буякта толтура врачтар бар, медсестралар бар, баардыгы бизге жардам берип атат. Мына азыр эмне кыласыңар? Эгерде мүмкүнчүлүк болсо, рентгенге түшөсүңөр, рентгендин снимогун аласыңар, анан түз эле мына Кабай уулу Кожокулга келесиздер же өзүңөргө жакыныраак дневной стационарга барасыздар дагы, сол жерде, тетиги жерде врачтар отурат, алар полный консультация берет, уколдоруңорду жазат. Тетиги бурчта болсо, ошол өзүнүн аптекасы бар, ошол аптекадан өзүңөргө керектүү дарыларды дароо аласыңар дагы, анан кийин могу койкаларга келип жатып туруп, уколдоруңарды алып, айыгып кетесиңер. Мына жерде врачтар полностью консультация берет. Кыргызчылык кылып жата бербеңиздер, силерден сураныч, туугандар. Өзүңөргө өзүңөр күйбөсөңөр, силерге ким күйөт? Келиңиздер, ошондой кылыңыздар.